Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Конституциялык реформага расмий түрдө старт берилди. Ак Үй тарабынан жазылган баш мыйзамдын жаңы редакциясы коомдук талкууга чыгарылды. Жаңы долбоор азыркы аракеттеги баш мыйзамдан кескин айырмаланып, президенттин ыйгарым укуктарын бир топ кеңейтет. Бул жагдай коомдо катуу талкуу жаратууда. Андыктан биз бүгүн ушул маселени талкууламакчыбыз. Талкууга Жогорку Кеңештин экс депутаты Исхак Масалиев менен Мекен ынтымагы партиясынын лидери Темирбек Асанбеков катышып атат. Саламатсыздарбы, кош келдиңиздер. Алгач Исхак агай, өзүңүз көбөп атасыз. Баш мыйзамдын жаңы редакциясы коомдо кызуу талкууга алынатат. Кыска айтсак, бир тарабы буга чейин эми гана бутуна туруп келаткан парламентаризмди бул талкалоого алып барат десе, экинчи тарабы азыркы учурда ушул президенттик башкаруу бизге керек болуп турат деген аргументтерди айтышып атат. Сиз кандай башкаруу формасын колдоп атасыз? Жок, бул жерде бир аз башкача коюш керек. Чеки менен пикирим бул башка кеп. Эгер мен президенттик башкарууга көңүлүм жакын болсо, ошону ишке ашырыш үчүн тез арада шашылыш түрүндө чейки мыйзам долбоору чыгарганы бул туура эмес болот да. Ар бир нерсе өзүнүн жолу менен кетиш керек. Мына негиздөөчүлөр, демилгечилер жазып атпайбы? Октябрь айында кызышуу болгон тополоң эл конституцияга нааразы болду. Эл конституция эстеген жок, эл шайлоо мезгилинде сатып алуу, бурмалоо боюнча сөз кылган болчу. Эч кандай конституциялык реформа кылабыз деген сөз болгон жок. Ал эми саясатчылардын ураанында келечекте биз күчтүү президенттик мамлекетке айлансак жакшы болот эле деген ойлор болгон. Бирок анын өзүнүн эрежеси бар да. Ошондуктан азыркы долбоору караганда баягы чачымды алдырсам да чачым тике турат деп айтсам адашпайм да. Бирок сиз кайсы башкаруу бизге ыңгайлуу? Жеке менин пикирим боюнча мен 2010-жылы убактылуу өкмөт менен чогуу биз координациялык кеңешке болгондо мен парламенттик республика болсун деген ойдо болчумун. Бирок эки чакырылыштын көрүп туруп курамына мен түшүнүп калдым, бул жерде биз раз конституцияда эмеспиз, шайлоо кодекстерине, шайлоо мыйзамдарына жетишпестик бар. Ошондуктан балким бизге күчтүү президент керек деген ойго да келип атам. Бирок анык бүгүнкү күндө так мен айта албайм. Себеби президенттикти биз мына 3 президентти кубалап, 4 президентти кубалап кийинки президент калат деген ойдон алысмын да. Биз Кыргызстанда болгон баардык нерсеге президент жоопкерчиликтүү деген түшүнүгүбүз бар. Ошондуктан ичимден президенттик башкаруу керек болсун деп түшүнсөм деле дош бергенден бир аз азырынча мен даяр эмесмин да. Мына азыр эле Исхак агай дагы айтып кетти, жанагы мыйзамдын справкасында жазылып жүрөт. Октябрь айындагы жанагы октябрдын башындагы элдик толкундоолордо элдер ушу башкаруу бийлигине нааразы болуп келди, чыкты деп жазып атышат. Сиз да ошол элдик толкундоолорго катыштыңыздар, сиз ушул пикирге кошуласызбы? Сиздер кандай талаптар менен чыктыңыздар эле? Чындап эле башкаруу формасы жарабай калды, бийликти кетирип жаңы башкаруу формасын орнотуп президенттик башкарууга кайталы деп чыктыңыздар беле? Же бул жерде кандайдыр бир манипуляциялык аракеттер барбы? Мен ачык эле айтып берейин, ушу митинг башташуулардын демилгенин башында турганбыз. Өзүңөр интернет булактарынан көргөндөй биз 5-6 партия резолюция кол коюп бир гана талап бар болчу. Эч ким муну калп айтпайт, бул факты. Тазаны шайлоо өткөзүү азыркы ушундай эплас жолдор менен өткөн шайлоону жокко чыгаруу гана бир милдет болгон. Ошонун багытында бүт партиялар бириккен. Аны эч ким тана албайт. Эч кандай бийлик институттары кетсин, бийлик институттары азыр тополоңго барсын деген андай талап да болгон эмес. Эми маалымат булактары баары көрсөтпөдү ошол күнү кечке. Албетте, андан кийин мен ачык эле айтып кетем, мен Сардар Нургулчуев менен чогуу турам, андай эле ниети жок болчу өзүнчү. Эмнегедир бул ич ара курчаган топтор кандайдыр бир саясий провокациялар түртүп кетишти кийинчерээк. Мен аны ачык эле айта алам, эгерде биз ошол алгачкы митингке койгон талаптан биз четтеп, анан жанагындай ыкмалар менен мурда бир көздөп жүргөн тымызын иштерди аткаруу процесстери жүрө берсе, азыр өзүңөр коомдо көрүп атасыңар, мына агай да муну далилдеп бере алат, биз эртеңки күнү өтө чоң саясий тупикке барып такылган турабыз буктурмага. Анын кесепети социалдык экономикалык маселе өткөн турат. Биз как мамлекеттүүлүккө коркунуч алып келген турганбыз. Мына ошон үчүн мен азыр да үмүтүм бар, бул эми демилги көтөргөн азыр журналисттерге да рахмат. Бүгүнкү күнү Венецианский комиссияда уже өзүнүн баасын берди, биз эл аралык саясатта аброй түшүп атат. Буга бүгүнкү күнү азыр ушул саясий кырдаалга көзөмөл болуп турган таасир күчтүү адамдар азыр адилеттүү чечим чыгарыш керек. Болбосо биз аркы күнү мындан да оор алып келип так калабыз.
Мейли ошол күнү ошондой талаптар айтылбасын, бирок сиз ошо кайсы эгер де сизге мүмкүнчүлүк берсе кайсы башкаруу формасына деп азыр эми ошондой тарыхый шартта турабыз да. Мен да баягы пендем да, бирок дүйнө практикасына караганда бул негизи парламент системасында өнүккөн мамлекеттер экономикалык жактан да көп жерден жетишкендиктерди далилдешкен. Кыргызстандык эмне үчүн болбой калды? Негизи эле бул демократия жолун түшкөнү, бул маданият деңгээли айкалышып өспөгөн мамлекетте демократия түптөлбөй эле биз эгемен эң баштыкка өтүп кетип атабыз да. Маданияттуу адам деген ким? Бул өзүн өзүн чектөө, өзүн кармап жүрүү, өзүнүн аброюна мындай баа берүү дегенди белгилейт. А биз баягы сөз эркиндиги деп эле баягы эле эң баштыкка өтүп алып, биз демократияда мындай баалуулуктарды четке чыгардык. Анан азыркы кырдаалда эмне себептен жана парламенттик система, партия системасы түптөлбөй турат. Биз ошо шайлоо кодекстерин туура эмес колдонуп атабыз. Аны мындай чыныгы эл бийлигин кармап турган адамдар ошого жол берип атат. Экинчиден партия деген түшүнүктөр мыйзам чегинде катуу каралыш керек болчу. Азыркы күнү ошо идеологиялык багыттагы партия принциптери иштебей атат. Анан чала молду димузат болуп эле ошо баягы биз үй бүлөлүк кландык башкаруудан тажап парламенттикке өткөнү биз эми парламенттик башкаруу системасында ушунчалык эл астында аброюн кетирдик. Мына ошонун баары азыркы күнү коомду адаштырып же одномандаттыйды көп ишене бербейт, анан айласыдан балким бир ыймандуу адам келип калабы, ушу президент келип бизди башкарып кетеби деп. Бирок өзүңөр билгендей адам баласы канчалык аракет кылбасын бул өзү пенде болгондуктан адам баласы ооруйт, чарчайт, анан ар кандай курчолорго таасир болот. Мына ошонун негизинде жана адилеттүүлүк булактарынан биз четтеп кетебиз. Ошон үчүн дүйнөдө колдонгон жана адамдын укугун эркиндигин коомдук адилеттүү сактоо багытындагы мен мындай парламенттик система бизге түп келет деп мындай өзүмдүн жеке оюм. Буга чейин сиз айтып кетпедиңиз го агай. Мен мүмкүн президенттик башкаруу натыйжалуу болобу эле деген пикирге болуп турам деп да. Анан биз ушунда чыныгы парламенттик ушунча 10 жыл дейли, 10 жылда биз чыныгы парламенттик парламентаризмде жашадыкпы негизи? Же болбосо жанагы өтө кыргыздашкан биздин кландык эмеге өтүп кеттиби? Мындай болуп атат да, биз кандай аракет жасабасак деле баары бир президент башкарып калып атат. Парламенттик президенттик болобу, президенттик парламенттик болобу, президенттик болобу, баары бир президент башкарып калып атат. Мына мен бул эми чакырылышта ошону де юре форматка өткөн эки жолу мен депутаттарга кайрылдым. Конституцияга ылайык биз парламенттик президенттик республика, келгиле өзүбүздөрдүн милдетибизди так аткаралы, келгиле эгемендүүлүктү көрсөтөлү өзүбүздүн, парламент өзүнүн миссиясын аткарсын десем, депутаттар коридорго чыкканда көпчүлүгү абдан туура айтып атасыз Кыргызбек дейт, бирок биз кандай бир себепке байланыштуу ага бара албайбыз дейт. Биз көнүп калдык, тиги кишинин көлөкөсүндө жашаган оң экен да. Керек болсо сыйрык алат, кичине тетирим десең КГБсы чакырып коет. Мына долбоорго каршы чыккан 5-6 депутаттарды уже ГКНБ-ге суракка чакырыптыр. Бул эмне деген сөз? Бул баягы эле адат кайталанып атат. Ошондуктан эгерде биз парламенттик республика болобуз десек, анда депутаттар, көз карандысыз депутаттар өзүнүн жумушун аткарыш керек. Ал эми президент менен кызматташуу милдеттүү да. Ошондуктан эгер ошондой болсо анда парламенттик менен барсак болот. Бирок биз мына эки чакырылыштан бери эч бир парламенттик айлана албайт деп. Ошондуктан элибизде деле ар бир үй бүлөдө деле көпчүлүк жарандарда мен көрүп турам, кайсы форманы тандайсың дегенде анда бир кожоюн болсун деп айтышат да. Ошол замат унутуп калып атабыз. Бир кожоюн дегенибиз менен төрт кожоюнду кылып алдык. Эл кылып алады, айырмасы жок. Үч киши барып кылып алдыбы, миң киши кылып алады да. Демек президенттик кызмат аябтуу мындай татаал болуп калат да. Ошондуктан балким президенттик башкаруу болсундур. Эгерде жок, биз парламенттик башкаруу десек, анда биз президент кызматтын ордуну төмөндөтүп туруп, парламент шайлап туруп же башка бир жол менен шайланып туруп, анын баягы формалдуу функцияларды калтырышыбыз керек да. Демек бул жерде чыр болуш мүмкүн ар кандай. Менин жеке пикирим боюнча президенттик күчтүү башкаруу болсо жакшы. Бирок бизде кыргыздарда бир жаман сапатыбыз бар. Иштеп жаткан кишини биз сындайбыз, көзү өтүп кеткенден кийин мактайбыз да, же кызматтан кеткенден кийин. Бирок тилекке каршы биздин акыркы 30 жылдын ичинде элибиз башкарган инсандарыбыз баары тең чоң чоң ката кетирип атат да. Жеке ката кетирген айланып айланып ушул бийликке өзүнө шек келтирет, анан бийликти бийликтен кетирилет. Эң жаман нерсеси ушул бийликтен президентти кылып алгандан кийин бийликке ишеним жок, аны кылып алса болот деген аң сезимде пайда болуп калат да, ишеним. Ошондуктан бул коркунуч чоң. Демек жарандарыбыз бийликти урматтабайт, сыйлабайт, тоготпойт деген сөз да. Ошого жеткирбеш үчүн билбейм мен эме, балким диктатура керекпи, но бирок баары өз ирети менен да. Азыр мына өздөрүнүн функция
мөөнөтүн узарткан парламент кантип кабылдат мыйзамды? Мен түшүнбөйм муну. Конституцияда дал жазылып турат. Мүмкүн эмес. 6 айдын ичинде 2 ай ортосунда окууларды болуш керек да. Ал эми булар айтат, биз референдумга чыгабыз. Жок, ал жерде мындай жазылып турат. Кабыл алынган мыйзам референдумга чыгат. Демек, биринчисилер ушу 6 айдын ичинде кабыл алдыла. Анан кийин ошону чыгарса болот. Мыйзам долбоор эмес. Мыйзамды. Долбоор менен мыйзамдын айырмасы чоң да. Ошондуктан мен кечеги кесиптештерим чоң ката кетирип атат, бирок алардын максаты түшүнүктүү болуп турат. Келерки президентке эми алардын ой боюнча азыр бир талапкер жеңет деп ойлоп атышат. Ошол кичине кошомат кылып койсок жакшы болмок эле депчи. Бирок бул кошоматчынын тагдыры эч качан узак болбойт. Кошоматчы дайыма жакшы болуп калып келбейт да. Ошондуктан ачуу чындык айтса айта берсин, бирок дайыма мактап турган бул башыбыздан өткөндө. Мен ойлоп атам, биз коомдо бийлик керек деген талап бар. Бирок кандай бийлик деп? Көпчүлүк жарандарыбыз президент менен парламенттин айырмасын көп түшүнбөйт да. Ошондуктан кожоюн бир болсун деген пикир бар. Сиз 10 жылдык тарыхыбызга, 10 жылдык кыска мөөнөткө баа берип атпайсызбы? Мүмкүн кемчиликтер, катаалчылыктар көп кетти деп. Ал эми 4 президенттик кодекс деп атасыз. Демек алар деген де-факто узурпациялап алган үчүн кетти да. Де-факто узурпациялап алып бийликти. Өзүнө таандык эмес бийликти узурпациялап алды. А бирок жоопкерчиликти алган жок. Ким алган? Ошол президенттер да, ошол кеткен президенттер. Элдин алдында жоопкерчилигин алган жок. А кандай алган жок? 4 жолу кол алган. Бирөө Белоруссияда, бирөө Москвада, бирөө Камакта. Ошол жоопкерчиликти кимден табышты билбейт, сурашты билбейт, атып алат да. Бул эң жаман жоопкерчилик ушул да. Түрмөдөн да кем эмес. Үйгө кайтып келе албайт экөө тең. Бирөө камакта отурат, бирөө резиденциядан чыга албай отурат. Бул жоопкерчилик эмес бул. Бул чоң жоопкерчилик. Демек өздөрү баягы кетирген каталардын жыйынтыгы үстүндө болду. Бул башка кеп. Кантип кол алган, ким кандай кеткен бул башка кеп. Кеп бүгүнкү күндө жанагы азыр депутаттар 80 деп айтып атышат, мына бирден баш тартып атышат. Демек бул мыйзамды кабыл албаш керек, талкууга чыгарбаш керек, башка жол болуш керек. Кайра шайланган жогорку кеңеш шайлаш керек да. Кабыл алыш керек да. Азыркы демилгелеп аткан бийлик биз элдин пикирине таяндык деп атат. Карапайым эл Исхак агай айткандай бир киши болсун, бир киши жоопкерчиликти алсын, бир киши башкарсын деп айтып атат. Биз ошонун пикирин эске алдык деп атат. Бирок саясий күчтөр бар, прогрессивдүү пикир айткан саясий күчтөр бар да. Алар тескерисинче карамагынча каршы чыгып атат. Бул эмнени билдирет? Бул саясий күчтөр менен бийлик карапайым элдин ортосундагы чоң ажырымды билдиреби? Же болбосо кандайдыр бир башка жагдайлар барбы? Эми биз да элдин арасында жүрөбүз да. Элдин атынан ар кандай социалдык база, түшүнүктөр ар кандай. Негизи өзүлөрү эле башынан мындай эми бул депутаттык корпусто отурган адамдар өзүлөрү эмнеден ката кетирди? Ошо таза шайлоо жагына барыш керек болчу башында. Эми унчукпай коюшуп, таза шайлоо өткөзүү, ошо митингдин талабын колдобой коюшуп, атайын мына көчөнүн эле өмүрчөгү жашайт, мен ошол кезде өтпөй калаарын билип туруп, кичине тынчып турдум деди. Анткени ошончалык жаңы келген бийликтин аброю күчтүү болуп туруп, керек болсо бүт парламенттик местаны ээлеп алмак деп. Эми ушундай саясий аренада жүргөн кишинин бүгүн ачык айтып атканы, бул бир четинен айтып атам, бул саясий даже кылмышкерлик. Албетте ал өзүнүн партия кызыкчылыгын коргоп атат. Ошону биз азыр эске ала берсек, сөзсүз түрдө муну жаштар да түшүнүп калыптыр. Ошол эле жанагы жеке мындай башкарууга өтөлү деген жаштар эми түшүнүп калыптыр. Ага шайлоо жолу менен, люстрация жолу менен конкреттүү адамдардан ушул саясий ыкмаларды президенттик болобу, парламенттик болобу, ушул коомдук кызыкчылыкка терс таасирин тийгизген адамдардан кутулмайынча мамлекет оңолбосун эми түшүнүп калышты. Бирок анын эки эле жолу бар да. Бул шайлоо жолу менен же жанагындай тополоң жолу менен. Тополоң жолу менен өзүңөр билгендей жанагындай жыйынтыкка түшүп атабыз. Мына ошон үчүн мен бүгүн дагы бир жолу айтып кетилем, моралдык жактан агай туп турайт. Бүгүнкү кылып аткан депутаттардын иши бул эртеңки күнү өтө чоң тарыхый жоопкерчилик болуп калып калат. Чынын айтканда көчө күнү эле өзүлөрү ушул шайлоо өткөзүү процессин колдобой, бийлик менен тил табыша коюп, бүгүн өзүлөрү кадимкидей провокация кылып, мен кол койгон эмесмин, мен аралашкан эмесмин деп мындай эмне деп коетчу, өзүнчө бул саясий провокация болуп түштү. Эми ошол саясий провокациянын деңгээлине азыркы бийлик өзү келип такалды. Мына ушул кырдаалда эгерде биз түшүнө берсек, коом азыр деген чындыгы парламент шайлоону көргөн жок да, парламент башкаруунун деңгээли көргөн жок. Ошол эле парламенттик деп коюп, баягы эле биздин ажонун астында баягы өзүнүн көмүскө экономикасын коргогон адамдар өзүнүн кызыкчылыгын жүргүзүп атты. Бул жерден чыга турган бир гана маселе бар. Коомго жанагы маалымат булактар менен азыркы кырдаалды тез жеткириш керек.
маалымат булактары менен активдүү иштеш керек. Анан ушул кырдаалда ушуга мындай азыркы күнү күнөөкөр кылып коюшу мүмкүн азыркы бийлик өкүлдөрүн. Бийлик өкүлдөрү терең ойлонуп туруп азыркы күнү бир саясий чечимге барыш керек. Менин оюмча азыр президент шайлоону өткөзүп, конституция бул өтө баш мыйзам, өтө маанилүү. Бул ар бир жарандын тагдырына таасир тийгизе турган. Аны саясий кеңешме, конституция кеңешмесин түзүп, шашпай изилдеп эле убактылуу өкмөт азыр экономикага көңүл буруп, анан биз жазда өткөзөбүз, күздө өткөзөбүз, ошо баш мыйзамды эл талкуусу менен гана кабыл алышыбыз керек. Болбосо азыркы тирешүү бул эл аралык деңгээлде бизди аброй алып келбейт. Мына эл аралык аброй түшүп кетсе биз деген эми өзүнчө бир аралда жашаган калк эмеспиз да. Эртеңки күнү бул социалдык кризис көтөт. Мына өзүңөр көрүп аткандай азыр ишмерлер менен банкерлердин ортосунда соттошуулар башталды. Акча каражат кризистери келип атат. А мунун баары эртеңки күнү жанагы үчүнчү мамлекеттерге тополоң алып келсе эмне кылабыз? Мына ошого бүгүнкү күнү чакырган сиздин мындай маалымат булактарына аябай ыраазы болуп атам. Биз ачык айкын чыныгы өзүнүн саясий жарандык милдеттерибизди адилеттүү аткарсак биз азыркы күнү ушу декабрь башында биз бир чечимге келебиз. Бир гана жолу ушул бир азыр саясий эрк көрсөтүп Садыр Нуркожоев да буга терең көңүл буруш керек. Маалымат булактарда анан жанагындай өзүнүн саясий кызыкчылыгын ушул кырдаалга аралаштырып кандайдыр бир улантып алам деген адамдар бул жаңылышып атат. Биз өзүбүздүн турган кичинекей кайыгыбызды чайкап алышыбыз мүмкүн. Сиз азыр жогорку кеңештин жоопкерчилигин айтып кеттиңиз, анан өтө жоопкерчиликтин алдында чындыгында эле 28 декабрда полномочиясы бүттү деп атпадыкпы? Бүткөн жогорку кеңештин. Бирок андан ары өз алдынча улантып алышты. Октябрда. Ант берген күнү да. Андан ары улантып алышты да. Эми бул ошондон берки чыгарган чечимдери, алардын ишмердүүлүктөрү кийин тарых алдында болобу же болбосо эл аралык коомчулукта болобу легитимдүүлүгү бир суроо жаратып анан бизге кыйынчылык туудурбайбы экен? Мына көчөнү азаттыкта көрүп атыңар, өзүңөр сөз айтып кетпеди. Азыркы турган парламент жаңы парламент шайлангычакты мындай кандайдыр бир легитимдүү булак гана катары туруп туруш керек. Бирок кандайдыр бир терең мындай мамлекетке таасир кылуу мыйзамдарына кабыл алууга да аралашпаш керек деп ачык айтты. Албетте конституцияга өзгөрүүгө аралашууга жолу булардын милдети бар. Бирок түп тамыры менен конституциялык платформаны алмаштыруу аларда саясий укук да жок. Мына депутат болуп турган агайыбыз далилдеп берилет. Мына ошондой мындай элди мындай кабыл албасы коомдук уюмдарды ошол талкууга аралаштырбастыгы бул эртеңки күнү жакшылыкка алып барбайт. Анткени кыргыз эли негизи табигатына карасаңар биз баягы устукан тарткандан баштап негизи эркиндикти баалап келген калкпыз. Аны да эске алыш керек да. Бул намыскөй калкпыз. Кандайдыр бир ызаланулар пайда болот. Анан чындап келгенде көп элдин катмары азыр экономик жактан кыйналып турат. Орусча айтканда теретин эчүү. Баардык карызга батып кыйналып турат. Мына ушунун баарын азыркы күнү биз парламентарияга да парламентте отурган депутаттарга да бийлик өкүлдөрүнө да жарандык коомдорго да бир диалог катары азыр ачык айкын жеткизбесек бул туңгулуктан кыргыз любой байы болсун кедейи болсун сыртта жүрсүн бул кыргызга жакшылык алып келбейт. Бул баш мыйзамдын жаңы редакциясын даярдоодун процедурасы дагы өзүнчө чоң суроолорду жаратып атат. Документтин чыныгы авторлору жашыруун каалоону каалап атышат, ачык ачыкпоону. Ал эми демилгечи кылып чыгарган депутаттардын арасында деле бирдиктүү бир пикир жок, ар кандай пикирлерди айтат. Жана сиз айтып кеткендей айрымдар өз эмелерин кайра кайтарып алгандай болуп атат. Бул эмнени билдирет? Эми чын айтканда мындай документти, мындай чоң кагазды 80 депутат кол койсо бирөөсү да жазды деп айта албайм мен. Маселе ошондо болот. Жаза албайт мындайды. Мынчалык кооз сөздөр менен жаза албайт бир да депутат. Демек буга бир тар топ адистер жазган. Балким бул президенттин аппаратынанбы, милдет аткаруучунун аппаратынанбы, башка жагынанбы же чет өлкөдөнбү мен билбейм аны. Бирок депутаттарга жакшынакай даярдап колуна койду. Ошондуктан алар айтып атат, мен үстүртөн тааныштым, кол койдум. Анда демилгечи боло албайсың сен. Себеби демилгечи болгондон кийин сен баардык жерде сен ушуну коргошуң керек. Бизде 2016-жылы ушундай эле 80 киши кол коюп конституциялык реформа деп ошондо мен каршы чыккан элем. Андай болбойт формасы деген. Анан ошондо ошол эле 80 киши кол коюп берген. Азыр деле ошол эле 80 киши кол коюп атат да. Эгер ал мезгилде президенттин функцияны азайткан болсо бүгүн күчөтүп атат да. Биз 4 жылдын ичинде менин кесиптештерим пикири таптакыр түпкү тамыр менен алмашып кетти. Көздөр ачылып кетти да. Ошондуктан бул жерде мен ойлоп атам, мен жеке байкоом боюнча бул долбоор чыга элек мезгилде президент милдет аткаруучусу Садыр Жапаров уже эрежелерин айта баштады. Мындай болот, тигиндей болот деп. Демек ошонун аппаратына жазылган нерсе да. Ошол эле Бектур Зулпуев болушу мүмкүн, башка болушу мүмкүн. Бирок мен бир нерсе айткым келип атат да, бул жерде депутаттар тарабынан кылмыштын белгиси болуп атат. Себеби конституциянын 5-беренесинде так жазылган. Бир да мамлекеттик орган өзүнө көрсөтүлгөн укуктарын ашпаш керек деген бар да. А бул кетип аткан парламент сыймен кетиш керек да. Урматтан кетпесе да.
Ошондуктан алар мындай нерсеге аралашпаш керек болчу. Мен ишенемин, бул өтпөйт. Бирок эгерде өткөзгөн күндө болсо, анда мен ойлоп атам, президенттик шайлоо жакшы болуп бүтпөйт да. Ошол жанагы долбоор жөнүндө мыйзамдын справкасында жазылып атат. Бул реформаны жасоо зарылчылыгы парламентаризм өзүнүн милдеттерин жакшы аткарбай калды. Анын себебинен экономикалык өнүгүү, социалдык өнүгүүгө жолтоолор, укуктукталарда жолтоолор болду деп жазылып атат. Демек парламентаризм чындыгында эле өз натыйжасын бербей калды. Бул канчалык негиздүү? Ошончолук сапатсыз бийлик институттары түптөлүп калып, албетте жыйынтыгын бербеген үчүн элдин нааразычылык болуп атат да. Эгерде сапат түптөлсө, ошо бийлик бутактарынын айкалышы адилеттүүлүгү камсыздалып, анын таасири экономикага тийип, эл бүгүнкү күнү мындай башкача жашоо өтмөк да. Ал биз парламентибизге өткөн менен эмне олигархтар жоголуп кетти, же казынада каражат пайда болуп кетти, эчтеке өзгөргөн жок да. Мына ошонун баары эл саясат түшүнбөсө өзүнүн турмуштук муктаждыгы менен сезип турат. Айыл аймактан баштап шаарга чейин. Мына ушунун баары парламенттик түптөлүп кетти деп далилдеп бере албайт. Парламенттиктин түптөлүүнүн негизги максаты максат эмептеп эле бийликке келиш эмес да. Ошол коомдук адилеттин коргонуусу, а коомдук адилеттин коргонуусу бул коомдук казынасын өсүп, экономиканы улуттук жактан кубаттандырып, анан ошонун кесепети жана саламаттык сактоо, билим берүү тармагында өзүбүздүн бир кандайдыр мамлекеттүүлүктү түптөп кетти болчу. Ошонун адилеттүүлүгүн камсыздала турган жана үч бийлик бутагын деп биз жанагы башында Акаевге ишендик, окумуштуу деп, анан ушу тополоңдон келген Куранбек Салиевичке ишендик, бирок аягында биз ошонун жанында жүргөн мажоритардык системага келген депутаттар да болду да. Биз баягы тууганчылык, кандай бир пендечиликке жакын экенбиз, бийлик институттарынын жолу менен гана биз ошону түптөп кетебиз. Мен бул жерден бир гана себебин көрүп атам. Биз бийлик институттарын түптөгөн менен ошо бийлик институттарын башкарып кетүү, стратегиялык пландаштыруу институттарын түптөй албай калдык. Эгерде ошолор окумуштуларды чогултуп, эми ар бир депутат, ар бир премьер министр өзүнүн оюн айтып атпайбы, жана адам мээсин иштеп дегендей мамлекеттин мээсин түптөй турган стратегиялык пландаштыруу жакшы жана госплан сыяктуу институт түптөп алганда, ошолор жол картасын иштеп чыгып, ошол жол картасынын негизинде аткаруу өкмөтү түптөлүп, ошонун талабына жарашына кадр маселеси чечилгенде, чөптү деле чапканда чап кармаган адамга бересиң да, же машина айда да. Мына ошонун негизинде биз кандайдыр бир мамлекеттин стратегиялык өнүгүүсүнө түшкөндө биз бүгүнкү туңгуйка келип биз така албайт болчубуз. Мына ошону эске алсак, шашкан шайтандын иши дейт. Эми жаманбы жакшыбы, бийликтеги жүрөбү же бийликте жүрбөйбү, баарыбыз эми жакын адамдарбыз да, кичинекей чакан мамлекетпиз. Ушуга бир саясий эрк көрсөтүү бир талап болуп турат да. Канчалык көрсөтө алат, мунун баардыгы кыйкырган бала сүт эмзет дегендей биздин азыркы ар бир жарандын, ар бир саясий ишмердин активдүүлүгүнө жараша чечилет. Эми бул долбоордун ички мазмунуна келсек, долбоордун мазмунуна карасак, бул супер президенттик башкаруу орночудай. Анан бирок ошол эле кезде башка бийлик бутактарынын, сот бийлиги, мыйзам чыгаруу бийлигинин бутактарынын тең салмагы кандайдыр бир бузулгандай таасир калтырып атат да. Тең салмак сакталбагандай таасир калтырып атат. Бул ошол тең салмактын бузулганы кандайдыр бир узурпацияга алып келбейби? Жок, бул узурпация эмес, бул хандын конституциясы. Кыргызстанда хандык деген орно алат да. Президент аткаруу бийликти башкарат деп коет, кийинчерээк президент аткаруу бийликтин башчысын дайындайт дейт. Президент эсептөө палатанын курамына төрагасын шайлайт, президент ГКНБСНБсин дайындайт, анан кийин өзү аткаруу бийликти ошол ГКНБСы текшерет эмешчи. Ошентип өз өзүн текшермек болот да. Ал эми парламенттин функциясы жөнөкөй эле болуп калат. Мыйзамдарды кабыл алат же кабыл албайт. Анан президенттин кайрылуусуна көңүл бурат. Жана төрагасы болсо курултайга отчет бере турган болот да. Башка функция жок. Мамлекеттик башкаруу системага, аткаруу бийликке жогорку кеңешти жолотпойт. Балким бул туура майдаланып кетпеш керек. Айрым биздин кесиптештерим бар, алар майдаланып кетип, агенттигинин жумушуна кирип, башка нерсеге киришип, биз башка жол менен кетишибиз керек болчу. Депутаттар мыйзамдын аткарылышын көзөмөлдөш керек болчу. Эгерде ошол социалдык тармак боюнча жанагы социалдык жардам боюнча мыйзам болсо, ошол мыйзам кандай аткарылып атат, мамлекет, өкмөт кандай иш кылып атат, ошону текшерсек болот. А сен бүгүн мындай сүйлөп койдуң, мындай сүйлөп койдуң, ал биздин ишибиз эмес да. Демек бул конституциянын долбоору, булар уялып туруп жаңы редакция деп атат. Мен сиздерге ачык айттым, бул жаңы конституция. Башынан баштап аягына чейин сөздөр баары башкача. Бир гана чекити туура алмашкан жери жок, бул түпкү тамыр менен алмашып атат. Мына Текебаев айтты го, мен жанагы парламенттин мөөнөтүн узарткан мыйзам кабыл алганда мага сөз беришти, конституция өзгөргөндө парламент калат деп алдабаса эле. Мына алдап коюшту аны. Азыр кыйкырып атат, сындап атат, эмне кылат, уже
мен өтүн узаткойду атага. Ошондуктан мен ойлоп атам, бул жерде экинчи жагы бар. Чын айтканда мен кошулуп атам, темке айтканда провокацияга аябай окшоп турат да. Азыр талапкерлер шайлоочуга барып айтат: мына мен ушундай сунуш жасасам, анча-мынча юристтер, саясатчылар колдобойт атат. Көрдүңөрбү? Мен силер үчүн күйүп атсам, алар болсо бийликти бергиси келип атат деп турат. Жок, биз каршы эмеспиз. Өзүнүн жол жобосу менен. Бул чакырылыш эмес, булардын мөөнөтү бүттү 28 октябрда. Мен кошуп айтат элем, мына кечээ мага бир кагазды беришти. Венециялык комиссия бар. Жана конституциялык мыйзамдар боюнча ошонун корутундусун ачык айтып атат. Депутаттар кабыл алган, өзүнүн мөөнөтү узарткан мыйзам демократиялык принциптерге дал келбейт, андай болбойт. Жок, кетип аткан парламент. Ал акыркы майда чүйдө мыйзамдарды бул табигат үчүндө жаңы парламент шайланмайынча токтотпош керек. Тескерисинче булар жаңы парламент шайланбасын деген мыйзам кабыл алды. Бул эч кандай конституцияга дал келбейт. Ошондуктан биз кыйшык баштадык, кыйшык кетип баратабыз. Ар нерсе өз жол жобосу менен болуш керек. Эгерде кынтыксыз болсо, анда сөз айта албайсың. Мен каршы болобу, темке макул болобу, көпчүлүк кабыл алгандан кийин мыйзам жолу менен болгондон кийин эчтеке деп айта албайсың. Жашай ушул турмушту болду. Мен да кошумча айтам. Анан эң негизги биз муну элибизди алаксытып атат муну мен. Негизи элибизге 40 миллиард доллар дефицит кандай жабылат? Жылды кантип жабат? Салыкты барыңар төлөгүлө деп кубалап атат. Текшерүүлөр тынбай жүрүп атат ишкерлерде. Мен ойлоп атам, ошол багытта иштеш керек да. Анан 20 күнгө бийликти алып алып, мен ИО президент болгондум, 20 күндөн кийин жок, мен президентке барам деп тапшырган, таптакыр мындай туура ойго дал келбейт да. Ошондуктан мен ойлоп атам, саясатты азыраак, экономиканы көбүрөөк көңүл бурушубуз керек да. Кошумча алып кетейин, агай рахмат, адилет сөзүн айтат. Провокация каякта болуп атат? Мейли парламенттен кичине депутат, эгемендүүлүк кичине укугар, өкмөт мүчөсү болгон министрдин бүгүн интервьюсун карап атпайсыңар. Эми өкмөт курамындагы вообще иш кылыш керек, ал мындай саясатка да аралашпаш керек. Өкмөт курамындагы министр мен да ушундай конституция деп кандай деп эми ат фамилияларын айтпай эле коеюн, муну азыркы бийлик өкүлдөгү мындай жанагы 2005-беште алган адамдар түшүнүш керек. Мейли президенттик шайлоо өтүп, биз супер президенттик мындай ошол багытын өтөлү. Бул жерде эки коркунуч бар. Эми адам баласы менде да эртең коронавирус ар кандай болот, ооруп калат, аябай акылдуу адам келсин, а эгер ошол адам бирдеме болуп кырсык болуп кетип туура эмес адам келип калса эмне кылабыз? Экинчиден, биз 30 жылдай эң баштыкка көндүрдүк, эл да көрөгүз мындай мыйзам сактоо дегенден четтедик. Ар кайсы жерге митингдер уюштурат, эртеңки күнү супер президент болуп күчтүү адам келип ошончолук тартиптик аты киргизгенде эл да өзү өзгөрүш керек. А эл ошо тарбиядан чыгып кеткен, башкача муунда тарбияланган эл ошол мыйзамдарды аткара койбу? Ошол бийликке баш ийип бере алабы? Агерде ал тартипти ошол күчтүү биргезби, ошол эле кыйкырып эркиндик президенттик келип аткан адамдар эртең кыйкырып чыгат. Мына жайыт талашын талашып атышат, бир айылдын менен эки айылдын ортосу. Биз негизи эле чет өлкөгө барганда биз эмнени көрүп атабыз? Мыйзамдуулукту сактаган элди көрүп атабыз, мыйзамдуулукка бекем жоопкерчилик көтөргөн элди көрүп атабыз. А бизде эч ким мыйзамдуулук. Азыр блогерлер келип бийлик талашып атышат, кыйкырышып атышат. Мына ушундай эки коркунуч бар президентке келгенде. Ошон үчүн баардык биз каалайбыз, каалабайбызбы, эртеңки күнү ар кандай коомдун тармагы менен кеңешип туруп гана, даже президенттик конституциясын кабыл алганда да конституциялык кеңешме түзүп туруп гана ошонун жок дегенде көпчүлүк катмары менен эртең коомду токтото тургандай келишим менен гана ушул мыйзамды кабыл алыш керек болчу. Анан шашып эле эми тымызын жазылганы көрүнүп турат. Мен чынын айтайын, Садыр Нургожоев деле бул конституция жазып бергенде убакыт болгон жок. Чынын айткандачы, бул эч жакка даярдалган, даже көпчүлүк ушу азыркы бийлик өкүлдөрүндө отурган ушунун баарын ар бир беренесин мына кунт коюп маанисин тең окуп чыкты деле ишене албайм. Бунун баары көрүнүп турат. Бирок негизги багыттарын Садыр Жапаров башынан баштап айтып келатты да, ошонун багыты менен кетип атат да. Ушу багыт эмнеден болуп атат? Мен азыр Садыр Нургожоев эки багыт деле айтты, эки эле багыт шайлаш керек деген принципти айтты, болду, башка багыттарды айткан жок. Курултайды айтып келди. Курултай эми курултай деп кыйкырып атышпайбы? Курултай деп кыйкырып атышат баары эле, анан ошолордун ичине суутайын деп талдайт да. Курултай деген институт жок. Камакта отурганда конституциялык мыйзамдарды изилдеген эмес болуш керек да. Бул ошонун жанында жигиттер бар, абдан акылдуу жигиттер да ошолор. Шеп сиздики туура болот, момундай кылсак сиз ушундай хан болосуз деп койсо, ал жигитибиз ишенип алыптыр да. Бирок ката кетип атат. Азыр күнөөкөр ким болуп калат? Бүт барышы тирешүүлөр келип жатса Садыр Нургожоев күнөөкөр болуп калат. Бизде аны андай ыкмаларда далай колдонгон, Аскар Акаев үчүн жайлашкан, Куранбек Салиевич да ошентип жайлашкан. Дайыма мамлекет башчысынын милдетин алган адамдарды биздики жанагы сүмбүлакалар батыре жайлап койгон, кылыктын баарын кылып коюшуп. Мына ошон үчүн биз бүгүнкү күнү мына чыныгы саясий ишмерлер муну да ачык кеңеш керек. Мен мисалы үчүн эгер Садыр Нургожоев жолугуп калсам, мындай саясатчы катары ачык кеңешке тартышам, потому что бүгүн эч кандай кылмыш деле жүрө элек, бул эми аракеттер жүрүп атат, ар кандай тирешүүлөр. Бүгүн да кеч эмес,
Мейли, элде кичине сууду, парламент шайлоо өткөзбөй болду. Болбосо, ага айткандай, президент шайлоодо сөзсүз түрдө нараазычылык эртеңки күнү чоң бир тирештүүлөр алып барат. Бул эртеңки күнү бизди буктурмага алып баткайт. Президенттик башкарууга негизделген бул ушундай долбоорлор, же башка долбоорду айта ушуну алсак деле. Сиз айткандай идеалдуу кишиге негизделиш керек да. Ооба. Президенттик орунга идеалдуу киши келип ошол башкарыш керек. Эч кандай өзүнүн жеке амбициясына жол бербеш керек да. Ошол тууралуу мүмкүн идеалдуу эмес киши келип калсачы. Биз ошол конституцияны бекитип алсак, анан идеалдуу эмес киши келип калса, анын ордуна бир тең салмактуу системаны түзөнүш туура эмеспи? Объективдүү караш керек. Дүйнө эмне үчүн парламент келди? Бул деген алар да ушундай идеалдуу хандар болгон, идеалдуу кишилерге өнүккөн кез, бирок кандайдыр бир кырсык кыямат болуп кеткенде, жанагындай кимге бийлик өтөт дегенде мындай капысынан мындай туура эмес адамдар келип калып, чоң саясий кризистерге, экономик кризистерге түшкөн. Ошондуктан бийликтин өзүнүн өтүү эрежеси, ким кайсы ошол милдетти алып кете алат деген кандайдыр бийлик бутактан айкалыштары ушундай системага алып келип такаган. Эми парламенттик система идеал деп эч ким айтпайт, Черчилль айткандай. Парламенттик идеал деп айтпайм, бирок башкасын тапкан адамды көрө элекмин депчи. Мына ошон үчүн биз тарыхтан кичине эске алсак, чындап келгенде биз Кыргызстан негизи эле мамлекетти түптөө тажрыйбасынан өтө элекпиз. Муну моюнгалышыбыз керек. Биз эгемендүүлүктү алгандан бери ошонун баркын билбей атабыз. Саясий тажрыйбалык жетпей атат. Балким эртең ушу саясий тажрыйба берүү чоң жогорку мекеме жайларын, окуу жайларын ачабызбы, жана стратегиялык институттарды ачабызбы? Ошо депутаттарды кичине бир аз эми ар кандай келип калат да, эми мындай коомчулукта даңазасы чыккан адам эле депутат болуп калыш керек, бирок ал депутат болуп иштеген эмес да. Ошолорду 4-5 ай жана Турциядай, тиги Америка, Россиядагыдай институттардан окутабызбы? Кичине бир аз сүйлөгөндү, жазганды? Эми баарыбыз пендебиз да. Мына ушундай институалдык мамлекеттүүлүктү коргоп кетүү багыттарына азыркы күнү биз шашпай иштеп чыгыш керек. Азыр кудайга шүгүр эми Афганистан болуп кетпей, мындай атышып атпай тирешип атпаганга сүйүнүшүбүз керек. Кудайга шүгүр кичине мал салдын бир запасы бар, жазга чыга турган бир мүмкүнчүлүк бар. Эми ошол араң турган бүгүнкү саясий экономикалык кырдаалды биз эртеңки күнү биз сактап калып, жанагындай тез арада үстөмдүк кылып, бийлик сактап калып, ошол бийликти үстөмдүк кылып басып алуу жолдорунан биз ушу 30 жылдан бери ушу мындай чоң сабак алышыбыз керек. Ушул кыйынчылык алып бара жатабыз. Азыр эле Венециялык комиссиянын корутундусу жөнүндө айтып кеттиңиздер, андан тышкары бир нече депутаттарды жанагы суракка чакырып атпайбы, ошондо айттыңыздар. Бул деген азыркы бийлик коомдук пикирди кандайдыр өзү каалаган багытка мукка бурууга аракет кылгандай болуп атат. Сын пикир айткандарды өзүнө чакырып, кандайдыр бир таасир көрсөтүүгө. Бул эми мамлекеттин ичинде кандайдыр бир нукка бурууга мейли өкүм зордукка салып болобу, кандайдыр бир башка жолдор менен, келишим жолдор менен болобу, нукка буруп бул келишимге жетишти дейли. Бирок эл аралык коомчулук, жанагы Венециялык комиссия бар, андан тышкары эл аралык коомчулуктар бар, алар таанышы керекпи? Эгер таанубай койсо мейли расмий түрдө тааныса деле, расмий жок, мейли расмий түрдө, мүмкүн кызматташууга таасир тийип калышы мүмкүн. Жок, кызматташууга таасир берет. Венециялык комиссия конституция боюнча анализ кылып туруп кеңешме катары берет. Ал кеңешмени кабыл албай койсок деле болот. Бирок анда Европага, эл аралык институттарга алар айтышат, жок, муну мамлекет менен кызматташпаш керек, бул мамлекет принциптерди сактабайт экен, кечээ эле бизге макулдук берди, бүгүн өзгөртүп атат деген. Ушуга байланыштуу биз жыл сайын 30 миллион доллар ала турган, евро ала турган акча жабылып калышы мүмкүн. Ошондой эле бизге Европадын жетиштиктерге бизге жол жабылышы мүмкүн. Ошондуктан бул мындай түзмө түз таасир бербейт. Бирок биз эгерде демократияны күчөтөбүз, ушул багытта кетип баратабыз десек, анда сакташыбыз керек да, принципти сакташыбыз керек. Ал эми айырмасы болушу мүмкүн, айрым учурда пикирлериз башка болушу мүмкүн. Ошондуктан бул Европа комиссиясынын кеңешме катары, ой пикир катары муну конституциялык соттун кайрылуусу боюнча жооп берди. Эми конституциялык палатабыз, жогорку соттун конституциялык палатасы ушул жанагы депутаттар кабыл алган мөөнөтүн узаткан мыйзам боюнча чечим чыгарыш керек да. Эми мыйзам боюнча 6 айдын ичинде, бирок алар эртерээк да чыгарса болот да. Менин жеке сунушум бар эле, ушул конституциялык палата тез арада ошол мыйзамды жокко чыгарып таштаса, биз парламенттик шайлоону дайындап, мейли 3% түшүрсө 3% менен өткөрүшүбүз керек. Ошондо жаңы шайланган парламент легитимдүү болот, ушул процессти баштаса болот. Азыр шайлоонун алдында бул реклама акция деп ишениш керек да, бул рекламалык акция. Анан дагы кайталап коем, депутаттар жазбайт мындай мыйзамды, муну аппарат президенти жазат. Эми бул башында туура мындай жаңы мыйзам келсе, президенттик шайлоо келсе, бул шайлоолук абройду көтөрөбү деп, бул эми бирок тескери жагына өтө баштады. Бул кайра бычак болуп калышы мүмкүн. Уже көрүп атам да, коомдун мааниси кандай өзгөрдү. Жана Венеция комиссиясын кабыл албай койгону түздөн түз таасир кылбайт. Ал каяктан таасир кылат? Мына мен чоң ири ишканаларды башкарып келгем. Ар кайсы өлкөгө кирерде чоң ири ишкананын инвестициялык потогу эмнени карайт? Биринчи саясий стабилдүүлүктү карайт.
юридикалык коопсуздук карайт ошол мамлекеттеги. Ошол мамлекеттеги киреше табуу жана финансылык кепилдигин карайт. Эгер ушул аудиттен өтпөсө инвестиция келбейт бул мамлекетке. Ал президентти карап келбейт. Анткени президент кандай бийлик өкүлдөрү аларды мындай кандайдыр пенде карашат. Мунун жана институалдык ошол кепилдиктерин карашат. Анан биз Венециялык комиссия ушинтип гана баа берип койгону чоң экономикалык инвестициялык потокко бул сигнал болот. Бул мамлекетте эч качан бизге жол ачылбай калат. Анан жанагы фондовый рынктагы киштер просто бизге мындай кара тизмеге киргизип коет. Бул мамлекет менен иштөөгө болбойт. Анткени бул эч качан бул инвестициялык потокко ошо ишмерлердүлүккө жол ачып бербейт, кепилдик бере албайт деп. Мына ошондуктан коркунуч ошол жерге. А элдин максаты эмне болот? Ошо жашоо тиричилигин өндүрүү, жашоо тиричилигинин багытын өстүрүү деп атат. А эгерде ошонун туура эмес саясий таасири эртеңки күнү жашоо тиричилигине такалып атса, анда бул мыйзамдын эмне кереги бар? Мына ошон үчүн ушунун баардыгын биз аябай терең эске алышыбыз керек да. Бул жаңы долбоордо курултай деген институт кирип атат да. Анан буга чейин саясий чөйрөлөрдө көп эле жолу көтөрүлүп келген курултай институтун киргизиш керек, киргизиш керек деп. Бирок ушунда кириптир. А бирок бул деген президенттин колуна байланып калатат кайсы бир деңгээлде. Бул ошондо элдик демократия же болбосо элдик башкарууну чындап эле орнотобу ушул курултай институт, же болбосо кандайдыр бир президентке кошумча рычаг болуп бериши мүмкүнбү? Биздин Кыргызстандын кырдаалында элдик курултай деген эрежени дайыма ошо жогорку бийлик өкүлдөрү колдонуп келген. Кормбек Салишевич убагында да элдик курултайлар жүргөнүн агай билет, атайын чайларды берип уюштурушкан. Бул демилге каяктан чыкты? Көп адамдар мисалы үчүн ошо одномандаттык системадан өттүк, президенттикти өттүк, парламентке өткөн айласынан эми ушул карапайым эле ак ниет таза ошолор эле келсе көзөмөлдөйт деген бир демилге бир коомдо калып калган да. Анан ошол коомдун каалоо тилегин билип, албетте кичине саясий популисттик да ыкмаларды колдонуп бияка кошо коюшту. Эми элестетип көрүлөчү, чындап келгенде кичинекей мекемени да башкарыш кыйын. Жөн эле жамааттан келе калып эле ошо мамлекеттин ичиндеги чоң таасирлүү иштерди эл аралык саясаттагы ишмердүүлүккө ошо кыска мөөнөттө бир жылда келип чогулуп алган адамдар эртең туура чечим чыгарып ошого баа бере алат деп ким кепилдик бере алат? Андай жок да. Мен мисалы үчүн курултайга өзүнүн бир чегинде ошо жалпы коом кабыл ала турган бир эрежени киргизип коет элем. Эгер кандайдыр бир кыямат кайын келип калса, тышкы күчтөр менен тирешүүлөр болуп, кандай бир чрезвычайнык бир коопсуздуктар келип калса, мындай илгери да жамааттын баарын чогултуп сырттан душман келсе кыргыздар уруу болуп чогулуп калчу экен, мындай кандайдыр бир мындай жалпы коомго таасирин тие турган бир маселе боло турганда курултай чогулса деген эрежени киргизип койсок, анан жөн эле келе калып эртең ошо финансовый аудитке аралашып, анан кандайдыр бир мамлекеттик иштерге аралашып, аны деген 5 жыл 10 жыл институт окуган кишилер кээде ката кетирип коет. Бул оюнчук эмес да. Мына ошон үчүн биз дагы эле саясий популисттикти колдонуп атабыз, эптеп бийликти алууну колдоп атабыз. Бирок бийлик алгандан кийин ошол бийликтин дараметтин ошол 6 миллиондун талабын кантип аткарып кетебиз? Эл аралык саясаттагы мамлекеттүүлүк кадыр баркты кантип сактап кетебиз? Ошону кандай багытта алып кетебиз деген таптакыр программа жок. Туурабы агай? Баягы эле ич ара, баягы устукан талашуу, бийлик талашуу күрөш жүрүп атат. Бул жаңы долбоордо президенттин ролу аябай өсүп атат. Ал аткаруу бийлигинин дагы башында туруп атат. Бирок ошол эле кезде аткаруу бийлигинин башчысы өзүнчө бар. Президент өзү дайындап, өзү отошто турат. Бул ошондо тарапташтар айтып атат. Президенттин жоопкерчилигин күчөтөт бул жобо деп атат да. Күчөтпөйт. Күчөтөбү же тескерисинде? Да, да, конституция булар жазган долбоордо жазылып турат да. Президент аткаруу бийликти башкарат деп турат. Бир аздан кийин жазып атат. Президент өкмөттүн башчысын дайындайт деп. Анда эмнени башкарат ал? Бир жерде эки башчысы болбойт да. Өкмөт башчы өзүнчө болот экен, президент өзүнчө болот экен, бирок башкарат экен. Баары маселени чечет экен, бирок өкмөт башы бар экен да. Өкмөт башы баш эмес, өкмөт башы жогорку кеңешке отчет беретмиш. А сен президент өкмөттү башкарсаң, анда сен жогорку кеңешке отчет беришиң керек да. Бирок бул жерде түпкү тамыр менен карама каршылык бар. Себеби бүткүл эл шайлаган президент эл шайлаган депутаттардын алдына жооп бербейт. Сиз айткан курултай боюнча айтып кетейин. Курултай негизи бул байыркы көчмөн элдин формасы бар да. Ал мезгилде мамлекет деген жок болчу. Ал мезгилде жогорку кеңеш деген жок болчу, президент жок болчу. Ошол мезгилде эл айрым бир чоң чоң татаал маселе боюнча чогула коюп эмне кылабыз, тыш жактан душман келе атат, жут келе атат, мындай кыйынчылык болот, кандай акылдашабыз деген маани менен максат менен чогулган да. Биз 21-ci кылымда жашагандан кийин бизде бүткүл шайлаган президент турса, бүткүл шайлаган жогорку кеңешке турса, жогорку кеңеш президент бекиткен өкмөт турса, курултайдын эмне кажети бар? Андан кийин эң негизги бүткүл шайлаган эл, бүткүл шайлаган депутаттар ошол дайындалган курултайга отчет бермек экен да. Курултайды ким чакырат экен? Президент чакырат экен. Кимдики болуп атат ошондо курултай? Президенттин колунда болуп атат. Президенттики болуп атат. Демек бул абдан чийки маселе да.
Ар бир кызыктуу, ар бир маселе боюнча юристтер топтолуп туруп чырылдап болсо болот. Бирок мыйзамды жазганда кандай бир сдержка противовес деп коет, бири-бирине кичине оорчун болуш керек. Президентти аша чаппасын деген бул жакта рычагтар болуш керек. Жогорку кеңеш аша чаппасын деп бул президент рычаг болуш керек. Ошол эле прокуратура соттордун өзүнчө рычагтары болуш керек да. Ошондо бири-бирине аңдып туруп карап турганда өнүгүп кетебиз да. Эгер жок анда бир кишиге бердик, баарын өткөрүп бердик десек, это башка кеп болот. Анда биз демократиялык мамлекет эмес, хандык деп айтып коюшубуз керек ачык эле. Балким ким билет ошондо, но бирок 21-чи кылымда хандыкка эч ким жол бербейт да. Ошондуктан бул жерде мен ойлоп атам, бизде чоң бир маселе болуп турат да. Кандай кылыш керек муну? Мен ойлоп атам, мунун депутаттар баш тартып туруп четке кагып токтотуш керек. Экинчиден башкы прокурор депутаттардын аракетин карап туруп, узурпациялоого аракеттер көрүнүп турат. Ушуну карап чыгыш керек. Кылмыштын белгилери бар. Бул аракет көрүнүп турат. Бир бутака эң мындай жарык үлгү бар да. Грузияда Саакашвили парламенттик республика деп чуркап жүрүп, парламенттик республика болду. Анан кийинки чакырылышта оппозициялык көпчүлүк болуп алып, президентти кылып жапшырды, качырды. Мына парламенттик республика ошого алып барат да. Демек президент менен парламент кандай бир тең салмактуулукту сактаганга мүмкүнчүлүк болуш керек да. Кеп анда эмес, бүгүн конституция эч кимге тоскоолдук кылбайт. Иштеген айдан анын таза иштеген аткаруу бийлиги аралашпаган, министрлер дайындыгы аралашпаган. Бирок сен өзүң кызматыңа ылайыктуу убада бергин. Мен силерге талапкер катары мектепти куруп берем, көпүрө жасап берем деп айтпагам. Мен ошого түрткүч болуп бере алам, силердин пикириңерди жеткирип бере алам деп айтыш керек да. А биз болсо ким президент болсо, мына мектепти мен ачтым, тестти мен ачтым, тигини мен ачтым деп айланаан сенин жумушуң эмес. Эң катаал ушундан башталып атат. Анан Демке туура айтып атат. Мыкты алтын адамды төргө отургузуп койсоң, баарыбыз тең мактай баштабыз да. Мына чала отурган садырды эле мактай башташты. Айланаан биз ушу асман эле күтүп атканбыз деп. Баш айланып кетет жигит. Ким болсо да айланып кетет. Ошондуктан бир аз мындай шашпай туралычы. Иштеш керек. Адам иштеп туруп, бир аз убакыт өткөндөн кийин анан баа бере алсак. А биринчи күндөн баштап туруп, меники туура, калгандары душман десе, бул тагдыр ушундай болот. Мурункулар. Бирок сиз айткан жолго парламент барышы мүмкүнбү? Мен ойдойм, мүмкүн эмес болуп атат да. Себеби 80 депутат уже демилгилеп атат. Жок, анан президенттин каалаган нерсесин тарап берди. Кандай демилгесе? Сиз айткан прокурор президент колунда акчы болуп атат. Үчтөн бири менен булар референдумга чыгарганга укуктуу бар. Бирок конституцияда мындай жазылып турат. Мыйзамды долбоордо эмес. 114-беш так жазылып турат. Мыйзамды өзгөртүүлөр боюнча референдумга чыгарса болот. Бирок аны үчүн биринчи кабылданыш керек да. Үч окууда аралыгында 2 айдан кем эмес коомдук талкуу болгондон кийин 6 айдын ичинде кабыл алып туруп, андан кийин биз референдумга чыгарабыз десе, ошондо карсы болот. А бул туура эмес кадам деп атат. Кагазды жазып туруп референдумга чыгарса болот, туура эмес. Андай жок элече. Бул жерде жанагы ошол референдумга чыгаруу боюнча 10 январга кое атпайбы? Бул кезде президенттик шайлоо болот. Эми бюджеттин тартыштыгына байланыштуу ошого менен чогуу өткөрөлү деп атат. Бул жол мыйзам жол болсо кандай? Бул жөн эле мындай элди кичине адаштыруу эч кандай бюджетке байланыштуу эмес. Мисалы үчүн азыркы ушу митинг болгондон кийин Садырбек Кожоевдин бул экинчи жолу правка сүрүп турушту. Биринчиден жанагындай шайлоо жолун парламентте өткөзбөөнү бурмалашты. Чындап келгенде шайлоого барганда чын айтайын көп добуш менен парламентке көп добуш алышмак. Бирок депутаттар жана алтын саясатынын депутаттарынын көпчүлүгү билип туруп митингде кадыр барып кеткен үчүн аны да бурмалап саясий жанагындай ыкмага илип кетишти. Экинчисинде дагы провокация түртүп атышат. Бул тез арада эл менен коомго талкууга түшпөгөн мыйзамды ушу Садыр Нургожоевич алсын деп. А бул эмнеге келип такалат? Анын аброю президент шайлоо үчүн түшөт, нааразычылык күчөйт. Ошондуктан бул провокация кирбеш керек. Ушунчалык бийлик институттарында өзүнүн кызыкчылыгын сактап калуу ыкмаларын көнгөн адамдар айтпаймынбы, далай саясатчынын далай президенттердин башын жешкен. Эми талкуулай бербей менин сунушум кандай эле, мен өзүм негизи эле балким коом ушу даяр болбогондуктан, ар ким эле баягы билим деңгээлинде парламенттик системаны түшүнбөгөндүктөн, балким биз президенттик парламенттик системага өтсөк, улам бир премьерге шылтай бербей, мейли президент өзү премьерлик милдетти да кошуп алса, экономикалык тармакты, бирок ага баа бере турган сөзсүз түрдө сапаттуу парламент түптөш керек.
мына ошондо кичине бир жок дегенде бир переходной этап болгон турабыз. Анан ошол эле тармакты алып кете турган конституцияны биз азыр шашпай, президент шайлоо өткөзүптүр. Атайын мурда коомдук өзүнүн аброю бар, юристтерди, экономисттерди, тарыхчылар чогултуп туруп, биз шашпай 5 ай болобу, 6 ай болобу, чыныгы ошол коомго таасирин тийгизе турган парламенттик, президенттик өлкө болобу же болсо мейли президенттик да талкууласын. Биз ошону коомдун макулдашы менен гана мыйзамды иштеп чыгыш керек. Анан кийин анан парламенттик шайлоо жүрүш керек. Же болсо ошол шайлоо жаңы форматы долбоор калчакты жазда балким ошо президенттин чоң бир тарыхый миссиясы болот. Биз таза бир шайлоо парламент шайлоону өткөзүп алсак туурабы? Мына ошондо кандайдыр бир бийлик түптөлүү бир система институт пайда болгон турат. А эгерде азыр биз бизге үстөмдүк кылуу анан тополоң менен иштөө жолун кете берсек, азыр карап турбайсыңыз, аткаруу өкмөтү демарализован. Эч иш кылбай турушат. Эртеден кечке эле баягы эле эми премьер министр менен жаңы шайланган президенттин аткаруу жетекчисинин экөөнүн сүйлөшкөнү шайлоо процессин КТРден көргөндө мен жакамды кармадым. Экөө экономикалык маселени сүйлөш керек болчу, а экөө шайлоо процессин сүйлөшөт. Бул баягы эле биз саясий тирешинин ичинде калыптанып эртеңки күнү кайык каякка барганын биз көңүл бурбай атканбыз. Мына ошон үчүн мен ушундай нааразычылык тиреши болуп калгандан кийин президенттик парламенттик башкарууга көтөрдүм. Мейли президент өкмөттү алсын, бирок сапаттуу аткаруу бийлигин түптөш үчүн сөзсүз түрдө ага көзөмөлөп отурган парламент сапаттуу түптөлүш керек. Мен эми орусча экен конституциянын беренесин окуп берейин да. Бул жерде так жазылып турат. 114-чү беренеси, 3-чү бөлүмү. Жогорку Кеңеш принимает закон о внесении изменений в настоящую конституцию не позднее 6 месяцев со дня его внесения на рассмотрение Жогорку Кеңеша. Закон о внесении изменений в настоящую конституцию принимается Жогорку Кеңешем большинством не менее 2/3 голосов от общего числа депутатов после проведения не менее 3 чтений с перерывом между чтениями в 2 месяца. По инициативе не менее 2/3 от общего числа депутатов Чуркеша закон о внесении изменений в настоящую конституцию может быть вынесен на референдум. То есть, биринчи силер 6 ай кем эмес кабыл алып туруп мыйзамды сунуштасаңар болот элге. Долбоор эмес. Бул жерде чоң ката болуп атат да. Биз ал 80 киши кол коюп жөнөттүк. Анан кийин экинчиден 80 киши деп мына Эмиль Токтошев мен кол койгон жокмун дейт. Демек 79 болуп атат. Уже 80 киши эмес да. Таза эки. Мен ойлоп атам, муну токтотушубуз керек. Бул мыйзамсыз кадамдарды мына жогорку кеңешти тезирээк кеткиле деп эле айтышы керек, кеткилечи ага мен да. Ошол башталды процесс уже. Жаштар айтат, жогорку кеңеш кетсин деп уже демилге башталды, иллюстрация мыйзамы катуу кое башташты. Борбордук шайлоо комиссиянын токтому соттун чечими менен жокко чыгарды шайлоо дайындоо боюнча. Бирок ал жерде соттун чечими мындай жазылып турат да. Сиздер 4-октябрдын шайлоо добуш берүүнүн жыйынтыгын чыгарбай туруп кайра шайлоо койгонуңар туура эмес деп. Мейли. Борбордук шайлоо комиссия топтолуп туруп мурунку токтомду кайрадан дублировать этип туруп жыйынтыгы мындай болду, бирок мунага байланыштуу жокко чыгарып койсо болот. Демек борбордук шайлоо комиссия азыр шайлоону дайындай бериш керек. Эчтекени укпаш керек. Болбосо биз мындан ары да туңгуйга кирип кете беребиз. Булар дагы мына жигиттерим менен кесиптештерим дагы көп нерсе жазат мындай акылдуу нерселерди. Көрдүңөрбү, акыл кире баштаптыр. Конституцияны жаза баштаптыр. Бир түрүн жазып туруп кол коюп 80 киши кол коюп биз ушундай акылдуубуз деп андай болбойт. 4 жыл мурда ушундай эле өзгөртүүлөргө ошол эле 80 киши кол койгон. Каршы болгондор дал азыр каршы. Ошондуктан биз токтотушубуз керек. Эл менен тамашалабаш керек, азылдашпаш керек да. Жаман болот. Бул жерде мазмунунда жанагы сөз эркиндиги жөнүндө дагы бир өзүнчө бир талкуу жаратуучу жоболор бар экен. Ал жерде улуттук баалуулукка, улуттук ада салттарга, салт санага каршы келген иш аракеттер жасаган медиалар жол берилбейт. Алардын иш аракеттерине жол берилбейт деп атат да. Бул туурабы? Кандай? Улуттук салт санага каршы келген иш аракеттерди жасаган, же болбосо ошондой бир материалдарды чыгарган медиалар башка көз караштагы материалдар чыкса иш аракеттерге жол берилбейт деп атат. Биздин кыргыздардын ноу-хау да. Кыргызской Республике запрещается печатать печатные издания, в том числе издания на электронных носителях, зрелища и общественные мероприятия, противоречащие общепризнанным нравственным ценностям, традициям народов Кыргызстана. Бул эми ноу-хау. Традиции народов Кыргызстана аны ким бекитет? Кантип бекитет? Кандай баалуулукту биздики биринчи деп айтылат? Жалпы баалуулуктар бар бизде. Сый урмат деген бар, кичүү улуу деген бар, башка нерсе бар, башка улуттарды урматтоо деген бар. Бирок бул жерде конституция кандай нерсе жазбайт. Ошондой эле Айкөл Манастын руху колдосун деген жазылуу бул деле кичине мындай конституция бул. Бул адабий китеп эмес. Бул жерде канчалык кыскараак жазсак ошончолук ыңгайлуу болот.
Эң чоң проблема конституциябызда. Биз 11-чи жолу өзгөртүп алатат. Биз майдалап жазып атабыз. Муну мындай шайлаш керек, муну мындай дайындаш керек деп. Биз максималдуу түрүндө кыскараак жазып, калган баары мыйзам менен иштеш керек да. Ошондо башыбыз оорубайт. Мисалы үчүн Англияда конституцияда жок. Бирок иштеп атат. Америкада 200 жыл мурда жазылган конституция, эки баракта турган конституция өзгөрүлгөн жок. Себеби алар мыйзам менен иштеп атат да. Мыйзамды шартка жараша, акыбалга жараша өзгөртсө болот. Ал конституцияны тийбеш керек бул ыйык нерсе да. Бул негизги принциптер, адам укуктары, адам милдеттери, мамлекеттин милдети, сот системасы, ушулорду баарын тактап кетишибиз керек болду. Калганы мыйзамдарга жазылыш керек. Мисалы үчүн эң өкүнө турган нерсе президенттин укуктары тыйынга чейин жазып берип атат. Жогорку кеңеш состоит из 90 депутатов, избирается на основании закона деп болду. Демек президентти шайлоо боюнча майдалап жазып атабыз, а депутаттарды шайлоо боюнча жазбайбыз. Мен ойлоп атам, мындай майдалаштын кереги жок. Кеп ошондон проблема ошондон болуп атат. Биз мыйзамдарга көбүрөөк көңүл буруп туруп, ошол мыйзамдарга коомдун өнүгүшүнө ылайыктуу өзгөрүлөт алар. Эгер демократия күчөп кетсе, эң негизги элибиз кичине байып туруп, бир аз ишенип пайда болуп калгандан кийин саясаттан алысыраак болот. Канчалык бизде акчабыз жетпей туруп, кыйналып турган учурда кыргызм саясатка кирет да. Ачуусу ичине кыжылдатып турат. Анан ачуусун кимге таратыш керек? Мына депутаттарга, мына президентке, мына министрге. Башка жол жок бизде. А кайсы мамлекеттерде саясат азыраак? Өнүккөн мамлекеттерде саясат азыраак, себеби алар кызыкпайт. Ишкерлер саясатка кирбейт, депутаттыкка барбайт. Жана анын иши кетип баратат. Өкмөт менен милдети мамилеси так ачык. Ошондуктан саясатка бир гана юристтер, экономисттер, баягы мыйзам чыгаруучулар киришет. А бизге окшоп кечээ эле көчөдө жүрүп, бүгүн министр болуп алып. Биз баш мыйзамды коомдук келишим деп коебуз да. Анан бардык коомдук күчтөр келишип бир пикирге келиш керек, консенсустук долбоор болуш керек да. А бирок бул долбоор кайсы бир саясий күчтүн гана долбоору сыяктуу болуп атат. Көпчүлүк саясий күчтөр каршы болуп атат да. А эгерде кандайдыр бир күч менен же болбосо башка жолдор менен кабыл алдырбаса, мунун кесепети кандай болмокчу? Кесепети оор болот. Мен анда бир аз бир жыл мурун болгон окуяны айтып кетейин. Мен Сурма Чачы менен бетиме кабинетинде жагып отургам. Эми ажы болгон киши бетиме ушу жаш балам келгенде, иним, мен олигархтардык жол менен келүү, коомдук казынага талаптанууга жол бербейм, адилеттүү шайлоо өткөзүп, жаңы сапаттуу парламент түптүгө жол ачам деп президент болуп туруп кабинетинде айткан. Мен ага кишиден каражат сураган эмесмин, же бир колдоо сураган эмесмин, бирок чыныгы сый урмат көрсөтүп, ушу элдик шайлоо менен келген адамдын чыныгы ниетин мындай ыраазы болуп чыккам. Бирок кийинки күнү көргөндөн кийин, жана кылып аткан иштерди көргөндөн кийин ушунчалык таң калыштуу болду. Эми ушунчалык даражага жеткен адамдын чынын айтып койсо болмок, тимке сен жөн эле тур, момундай болуп калды шарт деп койсо деле мен таармайт болчумун. Бирок өзү сөз бергенден кийин биз баягынан чыктык. Андан кийин экинчи мүмкүнчүлүк берилди. Биз тынчтык митинг уюштуруп атканда болгону гана бир талап койгон: урматтуу президент, адилеттүүлүк тарапка гана чечим чыгарып коюңуз дегенде, өзү ошол мүмкүнчүлүк колдонбой койду. Мына ошол эле мүмкүнчүлүк азыркы бийлик өкүлдөрүндө турат. Азыр кыйкырган балга сөздү эмес айтып бекер айткан жокмун. Жаштар, азыр көрүп атасың коом, журналистика, бул журналистика тармагы өнүкпөгөн мамлекетте эч кандай адилеттик болбойт, ачык айтып коелу. Бул конституция деле, бул эч жагы эле даярдалган. Бул кошоматчылыктын негизинде эле мурдагы президентке даярдалган экенин биз баарыбыз эле билебиз, ачык айтканда. Ошону мурдагы эле баягы ошо бийлик бутагына аралашкан адамдар провокацияга азыркы бийлик башында турган адамды түртүп атышат. Эгерде азыркы коомчулуктун каалоо тилегин укпай койсо, бул так эле Сооронбай Шарипчинин тагдырын алып барып тактайт. Анткени Сооронбай Шарипч да кичине легитимдүү болуп мурда шайланып келип, эл аралык саясаттагы өзүнүн бир андайдыр бир кабыл алуусу бар болчу. Азыркы күнү бизде тышкы саясат деп жүргөн чоң тиреш болуп турат, кабыл албастык болуп турат. Биз каалайбыз, каалабайбызбы, биз эл аралык мындай мамлекеттердин бир мүчөсүбүз да, ошолордун эрежесин кабыл алышыбыз керек да. Биз өзүбүздүн өзүбүз болуп жашай албайбыз да. Азыр айтып атам, кыргызчылык менен жашайбыз деп, бирок кыргызчылык менен деп жашайм деп калпак тигип аткан, кыйкырып аткан иним көтөргөн телефону айфон, айдаган машинеси тойота. Анда айтам ошол иниме, анда сен эшек минип жүрө бер, боз үйгө жаша, ваннаны салба, сен таптакыр Кытай мамлекети менен орус мамлекетин башка мамлекетке соодага барба, анда сен кыргыз бойдон жашап жүрө бер деп. Ошон үчүн ар бир сөзүн айтып аткан ар жагында милдети болот. Ошон үчүн мен айтат элем, эгерде ушул азыркы болуп аткан коомдук маселеге көңүл бурбаса, так эле Сооронбай Шарипчинин тагдырындай ушу коомдун талабына дал келбеген тирешүү эртеңки күнү өтө чоң мындай саясий кырсыкка алып барып тактайт. Агай ушул мейли ушул башкаруу системасын кандайдыр бир башкаруу формасын тандайлы деп чечели коомду,
А бирок сиз айтып атасыз, жол жобосунда кандайдыр кышыктар кетип атат, кышык жол менен кетип атасыздар. Оң жолго салуу үчүн эмнелер кылыш керек? Бул жерде Кулатбек, бул жерде тандайлы деген сөз жок. Бул жерде тамыр менен өзгөртүп ушул бекитип бергиле деген сунуш болуп атат. Бул жерде тандоо эмес. Жок, ошону кышык жол менен кетип атат деп атасыз. Таптакыр кышык жол деп. Мен дагы бир аргумент айтып кетейин. Бүгүн президенттин милдетин аткаруучу жогорку кеңештин төрагасы Садыр Нуркожоевич кичине кармап калып, анан өткөрүп берди досуна. Конституциялык мыйзамда чектөө коюлган. Президенттин милдетин аткарган адам конституцияга өзгөртүү киргизе албайт. Сунуштай албайт. Чектөө бар да. Себеби бул башынан бекитилген эреже да. Эгерде президенттин кандай бир себепке байланыштуу президенттик милдетин аткарган киши болсо, өзүн бекемдетпеш үчүн, бийлигин бекемдетпеш үчүн мындай кадам жасабасын деген чектөөлөр бар. Ошондуктан ушуга жол бербеш керек. Талант Мамытов жол бербеш керек буга. Ошондуктан бул жерде сиздин сурооңуз мен түшүндүм, бул тандоо эмес, жолдун тандоосу эмес. Эгерде биз референдумга мыйзам жолу менен элибизге кайрылсак, Кыргызстанга президенттик башкаруу же парламенттик башкаруу керек. Экөөнүн бирөө деп айтсак, ошондо ооба же жок деп жооп берет, дош беришет да. Анан ошого ылайыктуу же бир эки долбоор иштеп чыгат. Бирөөсү парламенттик болот, бирөөсү президенттик болот. Тандоо. Бул баягы бекитүүгө алып барбайт. Ошол экөөнү бирөөнү көтөрөбүз да. Ошону деле жогорку кеңеш талкуулап, чечмелеп, 6-7 ай ар бир топтолгон чечмелеп туруп кымтыксыз кылышыбыз керек. Эми максималдуу колубуздан келгенче. Анан момундай бир китепчени жазып туруп, автору жок. Бар тең мен жазган эмесмин дейт. Асмандан түшүп калган бир долбоор экен, ошону биз эртең эле элге чыгара коебуз. Эмне элибиз ушуну окумак беле? Жүз бетти, жүз беренин окумак беле? Окуса да түшүнбөйт. Окубайт да анан. А ушул жерде өзгөрүлгөнүн биринчи беренесинен аягына чейин бар тең өзгөрүлгөн. Ошону мен адис катары, мен юрист болсом деле мен баардыгын азыр байкай албайм, үстүртөн карап атам. А жөнөкөй жараныбыз түшүнбөйт анын барына. Түшүнүш үчүн көп окуш керек да. Окуганда карап туруш керек. Себеби кайсы жерде кандай бийлик күчөп кетет, кайсы жерде кыйшык бар экен, кайсы жерде карама каршылык бар, баарын такташ керек да. Ошондо гана өткөрсө, керек болсо жана эл аралык уюмдарга жанагы эмне деп коет, консультация өткөрүп, аларды экспертиза өткөрүп туруп, демократиялык принципке, коррупциялык принциптерге, антикоррупционный принциптерге карап, баарын карап туруп, анан кийин ушул вариантты жогорку кеңеш бекитип берсе, кийинки чакырылышы. Ушундай конституцияга ишенишет. А элге бир гана маселе менен кайсы форманы биз тандайбыз деп коюшубуз керек болду. Калган жоопкерчилик толук жогорку кеңеште болуш керек. Ушуну менен талкуубузду жыйынтыксак, келип катышып бергениңиздер үчүн сиздерге чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн конституциялык реформанын күнгөй жана тескерисин талкууладык. Бизге талкууга жогорку кеңештин экс депутаты Искак Масалиев менен Мекен ынтымагы партиясынын лидери Темирбек Асанбеков келип катышты.